9718. Бул дагы бүгүн биринчи кошулду. Биринчи кошулду. Ошо атайын. Ой, бүгүн аз эле адамдар келип калды белестенчи. Эмне үчүн? Аны аягында айтам. Ошол, жигиттер, ийгилик баарыңызга. Ийгилик. Так, ийгилик, жигиттер. Баардыгыбызга баштадык, а? Белес паркы жума сайын ушундай ким биринчи место алса, ошолорго биринчи, экинчи, үчүнчү местолорго берип турабыз видеорегистраторлорду. Москвада 32 градус болду бүгүн. Канчасы? Жети, алтысыбы? Алтысы. Алтысы. 1992-жылдан баштап мынча ысык болбоптур да. Азыр батыл баштайын деп атабыз. Буюрса, видеого комментарий калтырып, класс басып коюңуздар. Кийинки биздин катышуучубуз Белый. Белый келди. Ассаламу алейкум. Кандайсыңар? Азамат. 12ден. 12ден кийин 692 рубль иштептир. 700 рубль иштептир да, почти что. Кел, жакесиң. Ооба. Так, андан кийинки ким? Кел, Эламан. Кийинкиси Элеман. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Таксометрди көргөзүп кой, бияка таза экенин көргөзүп коелу. Мына Эламан могу немен айдайт, 2 5 Камри. Ноль, э, заработок ноль. Кечээ выходной деген жок. Мына эң Белес таксопаркынын крашы. Кел, мырза. Каттаган балдардын бири. Ноль, э. Мына 12ден кийин заработок ноль. Атайын иштебей турдуң, э, 12ден кийинчи. Бул Октавия айдайт. Бүгүн комфорттон чыгабы же? Комфорттон чыгабы бүгүн же чыкпайбы? Чыкпайбы. Алейкум ассалам. Ноль, ноль. Так, ноль, э, заработок. Аты Данияр. Кандай Соната айдайт, 2 5 комфорт плюс да. Сага еще бонус берген турбайбы 13 000? Ой, эме да бул. 14 000, 13 000 берди, короче, 123 заказ берип калды мага. Могул жерде эки комфорт, үч комфорт плюс бар экен да. О, комфорт плюстар көп. Айдайсың ба? Чыңгыз байке, келиңиз. Эми буюрса. Ассаламу алейкум. Дагы бир жолу учурашып болдук. Ассаламу алейкум. Белестин таза нан жебес агаларыбыз. Ноль да. Бүгүн ноль экен. Байке, бүгүн ноль, көргөзүп болду. Мына бүгүн ноль. 12ден кийин иштебептир. Kia Optima айдайт комфорт плюста. Буюрса, жумадан жумага розыгрыш кылганда постоянно бир алып жүргөн байкебиз. Бүгүн 12де 12 саат иштейбиз, буюрса, жакшы результат көргөзөт деп ойлойм. Ооба. Ийгилик баарыңарга. О, баардыгыңарга ийгилик, жигиттер. Так, калай, ассаламу алейкум, жакшыбы? Көргөзүп койчу. Видео. Так, мына Талайдыкы ноль. Өткөндөгү батылда канча, экинчи место албы, биринчи? Иә. Бир алгансың, э? Биринчи место алган. Кудай буюрса, мында дагы бир алат го деген ойдобуз да. Kia Rio. Ийгилик. Айдаган машинасы мына Kia Rio. Азия парктын жигиттери. Кыскасы, мына бул жакта көбүнчө эле немелер келиптир. Комфорт плюс, комфорт. Так, бул дагы комфорт. Бул жакта мына эконом, комфорт плюс, комфорт плюс, анан кийин эконом. Мунусунда комфорт плюстар аябай көп келиптир. Кудай буюрса, сүйлөп кой, сүйлөп кой да. Жигиттер, буюрса, бул жерден Азия паркы чогулбай эле саат 8де үйдөн эле күйгүзүп баштап кетишти. Анан биздин балдарыбыз буюрса, бүгүн келип, бул жактан, по традиция, бул жактан баштап атабыз. Ооба. Буюрса, кечки саат 8де ушул эле Химкиден бир кафеден буюрса жолугуп, кечки саат 8де результатын көрөсүздөр. Ооба. Ошол, жигиттер, ийгилик баарыңызга. Ийгилик. Так, ийгилик, жигиттер. Баардыгыбызга баштадык, э. Белес таксопаркы болгону 2% төлөм менен сиздерди кызматташууга чакырат. Белес паркка туташып, Россиянын бардык шаарларында иштесеңиз болот. КИС АРТ, лицензия, оформление документтерин парк өзү бүтүрүп берет. Жолдомо кагазы бекер жана акыркы талаптарга жооп берет. Диспетчерлер күнү түнү сиздер менен байланышта. Тапкан акчаңызды чектөөсүз заматта банктык картаңызга чыгарып алсаңыз болот. Шашылыңыз, сизди алдыда көптөгөн байгелер жана бонустар күтүп турат. Баса, азыр туташкан айдоочулардын балансына Белес парк 500 рубль салып берет. Саат 8ден 20 мүнөт өттү. Мен балдарды чакырган жака баратабыз, буюрса. Азия Парк менен Белес паркынын жигиттери буюрса чогулушат. Эртең менен Белес паркынын жигиттери келишкен, Азия паркынын жигиттери болсо саат 8де өзүлөрүнүн үйүнөн эле баштап кеткен да, короче, чогулушка келбей элечи. Биздин анча мынча жигиттерибиз келген, анча мынча жигиттерибиз тоже келбей эле баштап кеткендер болду. 8ден кечки саат 8ге чейин деп, 12 саат деп сүйлөшкөнбүз. Буюрса, азыр результатын көрөсүздөр. Ошол, жигиттер, Белес таксопаркына кошулуңуздар. Буюрса, процент 2%, анан күнүнө 100 рубль. Өзүңүздүн дос балдарыңыздарды алып келсеңиздер дагы болот. Ушундай жакшы оюндар болуп турат. Ийгилик, жигиттер, баардыгыңыздарга ийгилик. Белес таксопаркынын мондай логотип болуп өзгөрүлгөн. Могул жакта да Белестин жигиттери, бул жерде да Белес деп турат. Бул эски логотип тоже могул жактарда дагы турат болуш керек, көрүлүшү. Вот Toyota Camry турат, 75. Жены, а мы же мужики, мы волки. Кандай болду, Белес? Бүгүн вообще. Да, брат, ты прав. Короче, жетпей я сейчас калды, пойду бирок своей и скажу, в целом что я больше не буду дома удовлетворительно. готовить. Ау! Өзүңүз? Мен өзүм иштей алган жокмун. Эртең менен эрте ойгонсом, саат 11:30 болуп калыптыр, толук жок болду уже иштеген. Бирок ошентсе деле азыр тамак жеп, дальше иштей урабыз. Биз ночной эмебиз да, ночные волки. Ночной волки, да. Оңдураак болот да, мындай бывает такое, брат. Кубат байке, кайсы парк утту деп ойлойсуз? Азия, Белес? Азияда. Азия утты, э? Жигиттер, Бирок бүгүн бери өткөнкү биз бүгүн мунусун бердик анда. Жана өткөнкү эмеге, суроого эми сөзүңөр бир жооп берип калгыла эми. Кандай өткөндө, өткөн яра сүйлөдүңөр эле да. Биз керек болсо, Белес парк любойунда. Ана. Жигиттер, силер жок, бизге намыс тийип. Видеонун аягында айтайын, ал немегечи, суроого видеонун аягында жооп айтайын. Аны обязательно айтам да, ал жоопту. Ошон үчүн видеонун аягына чейин көрүңүздөр, менин жолумду угасыздар да. Бирок биз мындай да, жумушту акырын кылабыз, тихо, незаметно, бирок грамотно, качественно дегендейчи. Анан словами да не бросаемся. Туугандар, сонун плов, Эльмирас шоссе 71 бойдо турат, беш бармак чайкана. Ооба, келип кеткиле, это не реклама. Жөн эле мындай сунуштайбыз, келип кетсеңер болот. Кана, бир жакындап көрсөтүп коеюн. Мындай тамак тиги Москвада жок. Базарда. Ооба, беш бармакка келип, плов жеп кеткиле. Плов номер один барып, беш бармак жейсиздер. Уже баштадык, азыр биз Белестин балдарын чакырабыз. Жаке, давай. Ооба, достор, Белестен бүгүн аз эле адамдар келип калды. Белестенчи, эмне үчүн, аны аягында айтам. Ооба, Москвада 32 градус болду, бүгүн канчасы? Жети, алтысыбы? Алтысы. Алтысы. 1992-жылдан баштап мынча ысык болбоптур да. Ошону тоже имейте в виду. Так, Белес паркта жети Болбогон эмне тандайт билесиз. Ооба, жети катышуучу эле болду бүгүнчү, аз эле балдар келди да. Анан эмеден баштай берейин, жетинчи местодан. Жетинчи местодан мен Могул жак катыраак сүйлө. Жетинчи место мен иним алды, Элзар деген. Кол чалып койгула. Жетинчи место. Бул бүгүн эле кошулуп. Ооба, бүгүн эле кошулуп, 6242 рубль иштеди. Келгенде бир жума эле болду, Москвага келгенде. 6242 рубль иштеди, 17 заказ менен. Нормально. Молодец. Алтынчы местону болсо, алтынчы местону, так. Алтынчы местону Элеман алыптыр. Элеман. Элеман, stand up, please. Алтынчы место. Туруп кой, туруп кой ордуңан. Алтынчы место. Бул негизи саат 11де чыгып, саат 7ге чейин эле иштеди да. Базар жагында. 2 саат күтүп отурдук тет жакта силердичи, көрдүңөрбү жана Камри. 12 заказ менен 9305 рубль. Так, андан кийинки, так, бешинчи место. Бешинчи местода Мырза. Мырза. Туруп койду ордуңан. Бешинчи место. Ооба, бул болсо, короче, Чертановадан бул жака келип, эртең менен саат 8де. Даже, а? Ооба, бул жактан тамак ичип алып, анан кийин саат 9да иштеп башташыптыр. Еще бул да саат 7де келди. Мырза 16 заказ менен 9544 рубль иштеди. Бешинчи место. Бешинчи место, ооба. Дальше. Дальше төртүнчү местода Данияр, туруп кой. Так, Данияр 11 заказ кылыптыр, 9718. Бул дагы бүгүн биринчи кошулду. Биринчи кошулду. Ошо атайын оюн үчүнчү. Үчүнчү место. Үчүнчү место. Призовой место. Призовой место. Жигиттер. Призовой место. Призовой местоны. Так. 18 заказ кылыптыр. Эконом, эконом. 10 560 рубль. Ким? Талай. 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 А, кел, кел, кел. Делай красиво. Өткөндө биринчи место алган, мындай эми агаларына уступать этип койду да эми. Азыр урмат эме ызат депчи. Молодец. Экинчиси да, экинчиси. Так, анан кийин Үчүнчү орун. Экинчи орун болуп атат. Катуураак сүйлө. Экинчи орунга, так, Комфорт Плюс менен, К5 менен 12 заказ кылыптыр. Азамат. 11 451. 200 эле рубль разница болуп калыптыр. Экинчи орун менен биринчи орун. 200 эле рубль разница. 200 рубль разница болуп калыптыр. Надо было. Красавчик. Сиз өзүңүз баштадыңыз. Биринчи место алат го деп ойлоп аткам, бирок экинчи место алдым. Биринчи орунда вот 200 рубль разница. 200 да, бул дагы. Ооба, 11 584 рубль, 13 заказ менен, тоже Оптима менен. Комфорт. Өткөндө, ооба, жигиттер айтып атасыңар, Оптимага заказ бербейт депчи, могу үчүнчү, төртүнчү, бешинчи местодагылар жалаң К5, Камри, Соната, 2.5тер да. Биринчи Оптима орун ким? менен биринчи орунда Чыңгыз байке, 11 584 рубль. Чыңгыз байке. 13 заказ менен. Биринчи место, ооба. Экинчи видеорегистратору. А, да? Экинчи, ооба. Акчасынбы, сразу айтсын. Ооба. Так, акчасы 11 584. Жок, бул экинчи жолу утуп атыптыр да. Экинчи жолу утуп атат. Биз экинчи жолу деле бере беребиз. А, да? Ооба, бул экинчи жолу видеорегистратор, экинчи жолу, үчүнчү жолу ошондо да насостон болгон. Сатпайсыз случайно? Белес паркы жума сайын ушундай ким биринчи место алса, ошолорго биринчи, экинчи, үчүнчү местолорго берип турабыз видеорегистраторлордучу. Өткөндө эки жолу 2 неделяда утуп алдыңызбы? 2 неделяда утуп алып, анан могу батылга биринчи жолу. Алмаштырып алсаңыз деле болот чамадангач. Неме, видеорегистратор. Ошон үчүн бизге кошулган. Все, куттуктайбыз. Биринчи орун, туугандар. Биринчи орун. Ошо чоң рахмат катышкандарга, катышпагандарга. Эмкисинде катышкыла, кудай буюрса. Өтө кызыктуу болот, өтө жакшы болот, бияктан сүйлөшүп, күлүп, жылмайып отурабыз. Ошон үчүн кызыктуу болот, эмкиде сөзсүз катышкыла. Так, достор, Жигиттер, бул Азия Азия парктын немеси, Азия парктын жигиттери, колдорду көтөрүп койгула. Короче, список. Азия парктын жигиттери. Списокто 10 киши турат азыр, 10 киши. Баарыңар менден караганда жакшы иштепсиңер. Мен силердин заработкаңарды көрүп алып, таксиден чыгып кетким келип атат. Так. А? Базар жок. Так, биринчи орун. А мен биринчи орунду дейм да. Адашып калдым да. Канча адам катышып? Себеби депчи. Себеби да. Мен 10-орун, туугандар. Комфорт менен Азат 9116. Кетип калдыбы, а? Мейли. 9-орун, туугандар, тоже комфорт. Надырбек 9292. Канча, 9282? 9292. 92, э? 8-орун, туугандар, эконом 9829, Максат. Максат байке. 7-орун, туугандар, эконом 10 323. 10 323. Токторалы деген. Туугандар, 6-орун, эконом 10 364, Курбанбек. Так, эми 5-орун. Комфорт плюс экен, туугандар. 10 640. Айбек. 5-орун. 5-орун, э? Бул призовой уже орун. Призовой орун бул. Бул эмне? Ушуга деп келгем негизичи. Чын, ушул деп келгем. Ашып кетмексиң, просто иштебей эле базарыңа 6дан кийин. Ойногула, уткула, короче. Эмедеги кайсы парк билесиңер экен? Белес парк. Азия паркка өткүлө. Да что ты, черт побери, такое несешь? Эмне болду? Бүтү, бүтү. Все, продолжаем, продолжать. Туугандар, 4-орун. 4-орун, эконом 11 105. Туугандар. Жакшы болду эми. Данияр, а? Данияр. 4-орун. Канча? Билеген. Үчүнчү, туугандар, 3-орун. Комфорт экен. Молодой, в расцвете сил. Начинающий блогер. Абай. 11 592. Короче, кереги жок. Канча акча? Канча акча бересиң? Акчасын айтпайт. 3000 керек, э? 3000 керек болот. Акчасы канча болду? Анда силер деле акча койсоңор болот тамаша. Все, туугандар. Короче, 3000, э? 2-орун. Эконом. 12 558. Мыктыбек. 2-орун. Эми азыр. Красавчик, поздравляю. Эми биринчи орунду ал киши уже сезип турат, базар жок, мен тез экен булардын арасында деп. Бирок эконом экен, 13 321, Жеңишбек. Жеңишбек жеңди. Жеңишбек өзүнүн атына жараша жеңди, биринчи орун алды. Экинчи жолу келдиңер, үчүнчү жолу, экинчи жолу келдиңиз, илинбей калды эле, жетинчи жолу, экинчи жолу. Жеңишбек, Жеңишбек болдуң. Ийгилик, могу иштеген акчаңар. Туугандар, ошентип белек тапшырып бүттүк. Баардык катышуучуларга чоң рахмат. Белес таксопаркына кошулуңуздар. Сыртка чыгайлык. И Азия паркка кошулуңуздар, эки паркка тең. Жакында эме кылайлы, шашлык. Биздин группага кошулуңуздар, WhatsApp группабыз дагы бар. WhatsApp группага да өтүңүздөр, WhatsApp группада жоктор. Өсүп кетти, өсүп кетти. Баарыңыздарга ийгилик. Бүгүнкү суроо дагы бир кайталап кетейин. Мына Азия парк менен Белес парк кичине эме болуп кеткен өткөндө, за слово ответ депчи. Себеби дегенде Белестин основательдери кичине башында эле айтып койгон да: «Биз утабыз, силерге шанс жок, задушим вас», — депчи. Бүгүн бирок наоборот болуп калды да, биз тихо, мирно мындай алып коюп. Ошого эмнеге андай болуп калды деп жана бир оправдание айтам деп атат да. Оправдание эмес, бул факт. А, мейли, говори как хочешь. Биздин чемпиондорубуз отпускка кеткен, азыр отпускка жүрөт. Эртерээк отпусктан чыккыла, жигиттер. Замирбек, Жанышбек, Миржан, силерди күтөбүз. Отпусктан эртерээк келип. Мен билбейм, бул балдар өзү негизи бул паркта иштейби, иштебейби, бул может пустой эле адамдар айтып койбоду, бирок. Да что ты, черт побери, такое несешь? Анар байке, дагы бир нерсе: биздин нан жебестерибиз, буга чейин биз бир жылдан бери уюштуруп келебиз, анан азыр баардыгын чакырдык, алардын колунда подаркалар бар. Биздин таза нан жебестерибиз, может быть. Надо как-то их замотивировать, чтобы мындай чакырган. Эй, Белес парктагы жигиттер, каякта жүрөсүңөр? Силер алып койдук бул жакта. Все, жигиттер, мунуккандан кийин чаласыңар го. Белес таксопаркы болгону 2% төлөм менен сиздерди кызматташууга чакырат. Белес паркка туташып, Россиянын бардык шаарларында иштесеңиз болот. КИС АРТ, лицензия, оформление документтерин парк өзү бүтүрүп берет. Жолдомо кагазы бекер жана акыркы талаптарга жооп берет. Диспетчерлер күнү түнү сиздер менен байланышта. Тапкан акчаңызды чектөөсүз заматта банктык картаңызга чыгарып алсаңыз болот. Шашылыңыз, сизди алдыда көптөгөн байгелер жана бонустар күтүп турат. Баса, азыр туташкан айдоочулардын балансына Белес парк 500 рубль салып берет.